Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биздин эфирде коногубуз бар. Коногубуз гид, турларды уюштуруучу, ошол эле учурда эс алуучуларды ташыган айдоочу Бакыт Төлөгөнов. Берүүнү мен Айпери Ишенкулова алып барам. Бизден алыстабай туруңуздар. Саламатсызбы Төлөгөн мырза, кош келдиңиз. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, буюрса баары жакшы. Жакшы келип алдыңыз. Жакшы, ооба. Эми бул жакта өзүңүздү үйүңүздөгүдөй сезип, эркин отурсаңыз болот. Эми алгач биздин көрөрмандарга кызык болуп атса керек, сиз өзүңүз туурасында кыскача маалымат бере кетсеңиз. Кайда төрөлүп өскөнсүз, учурда эмне менен алектенип жатасыз? Түйүм Талас болот. Төрөлүп өскөн жерим Бишкектен болом. Өзүнөн ошо мен 6 жылдан бери ошо водитель гид болуп иштейм туризмде. Жагат жумушум аябай. Ошол силер менен таанышканым аябай ыраазымын. Азыркы учурда эмне менен алек болуп атасыз? Турларды уюштуруп атасыз. Биздин билишибизче дагы башка тармакка барам деп калдыңыз. Кайсыл тармакка барасыз? Ошол боюнча кеңирээк айтып берсеңиз. Пандемияга караштуу азыр ички туризм эле өнүктүрүп атабыз. Ички туризм деле жакшы, биздин жарандарга көрсөтүп атабыз. Биздин жаратылыштын баарына чакырат кетет элем. Ошо эң биринчи ошо Кыргызстанды көргүлө, анан кийин чет мамлекетке барып эс алсаңар болот. Ошондой эле азыр болсо жана кичине гонкаларды уюштурайын деген бир чет алды эле мындай туризм аркылуу. Ошо велогонка бул биринчиси ошо апрелде болот. Ошо биякта Таштарата, экинчиси ошо июнда Кокомерендө болот. Бул Суу Самырда, июльда Соңкөл болот. Августта Ысык көл болот, Южный берег. Анан кийин Кой Ташта болот, тоже гонка, велогонка. Бул уже Бишкектин жанында велогонка, ошондой эле марафон болот. Даярданып жүрөбүз, аябай. Абдан жакшы. Анан эми ички туризмди жакшы билесиз. Дагы ички туризмден сиз өзүңүз кеткен менен деле ички туризмдин өнүгүшүнө салым кошуп турасыз да. Ички туризмди биз дагы кантсек аябай жакшы өнүктүрө алабыз деп ойлойсуз? Ички туризм ошо мамлекет аркылуу жана жолдорубузду жасап берсе жакшы болот эле. Ошо ички туризмди өнүктүрөбүз дейбиз. Анан жолдор жаман, карасаң жана Совет убагында эле жаткан жана Южный берегте ошо туристтер жолдо кетип баратып, эс алып кеткен ордуна ошо биздин жаратылыштуу көлдү, тоолорубузду эс алып көрүп кеткен ордуна ошо өңгүл-дөңгүлдөрдөн секирип жана эми эс алышпайт да. Ошо жолдор эң негизги эле. Экинчиси ошо жана жолдон дааратканаларды сурай келишет. Анан учурларда 1 километр, 5 километр, 10 километр жүрөсүң, же бактарактар жок, же дааратканалар жок. Ошо уялып кетесиң ошол жерлерден. Дааратканалар койсо жакшы болот эле. Ошондой эле жанагы мисалы Аларчага спринтер менен киребиз, биз 1000 сом төлөйбүз. Ошо 1000 сомго төлөп, ошондой эле туалеттер жок. Аягында Аларчанын коктун аягында туалет бар, анысы келгенсип еще платный. Түшүнбөйсүң да, эмнеге төлөйбүз? Жана элементарно жана мусорный урналар жок. Ошо урналарды коюп койсо, анан жана көлдө деле жана сказкага киребиз, жана Туздуу көлгө киребиз, ал жак платный. Туристтерге мүмкүнчүлүк болсо, жана унитаз менен туалетти койсок жакшы болот эле. Ал эч ордубу жок деп ойлойм. Мындай яма касып туруп эле койсо болот. Мындай суу өткөрүп туруп элечи. Ошондо кирип атканда акча төлөп кирет, бирок ичинде ошол акчага деле акчанын бир аз гана пайызын бөлүп, ичиндеги шарттарды оңдоп койсо болот. Ичиндеги ошо парковкалар жакшы кылып, мындай столдорду коюп, эс алуучу жайлар кичине коюп, анан эң негизгиси ошо даараткана. Ошо уяласың туристтерден, элементарно ошо жолдор, дааратканалар жок. Анан кийин дагы эстеп кеттим, мына Чоңкурчакка көп барам. Жана жар жерлерден жана отбойниктер, жана тосмолор жок, машиналар учуп кетишет, туристтер келип шок болушат. Момундай опасный жолдор менен кантип жүрөсүңөр? Бизде Европада болсо мындай жол вообще бияка келтирбейт болчу. Ал жакта жылына жок дегенде эле 2-3 машина кулап кетсе керек. Мында жакында эле машина кулады.
дагы эле жатат. Ошо ар бир кокту, ар бир жай ошо бир кайсыл бир айыл өкмөткө карайт. Ошо айыл өкмөткө задание берип, жана таштык жерлер болсо, жана грейдерлер менен өтүп, бизге да жеңил болмок да машина менен жүргөнгөчү. Ооба. Анан ушунчалык түйшүктүү жумушуңуздар бар, бирок ошол эле түйшүктүү жумуштун аркасында бир кызыктуу учурлар, кызыктуу окуялар болсо керек. Ошол кызыктуу окуялардан биз менен бөлүшө кетсеңиз. Кызыктуу окуя азыр эстейин. Бир окуя бар. Велотур болгон. Барселонадан келишкен, бир 2 пара келишкен. Бир пара болсо көптөн бери ошо чогуу жүрүшчү экен. Анан биз Соңкөлгө келдик. Соңкөлгө келип, Молдо ашу деген ашу бар. Ошодон ылдый түшүп келатсак эле, мен машина менен артында сопровождение кылам да. Анан карасам, кыз ыйлап, жигити болсо кучакта болуптур. Мен чочуп кеттим. Эмне болду десем, кулап кеттиби деп чочуп кетсем, жок, өтө бер деп койду да. Бизге мешает этпеле, өтө бер деп койду. Анан өтүп, ылдый кичине түшүп, баарыбыз группа чогулуп, аларды күтүп атсак, келип туруп, анан акасы тиги бала мага үйлөнөсүңбү деп сунуш киргизиптир да, анан тиги макул болуптур. Ошого ыйлаптыр да, анан биз баарыбыз сүйүнүп келиптир эле. Ошол ал айтты, бир кооз жерди как раз издеп аттым элем, ошо Молдо ашу жагып калыптыр да. Ошо Соңкөлдө да. Анан ошол жактан тиги макулдугун бериптир. Ошо менен Бул абдан жакшы окуя болсо керек. Жакында эле интернет булагында да биз көргөнбүз, чет элден келген туристтер көлдүн жээгинде үйлөнүү сунушун киргизген да. Аны биз интернет тармагынан эле көрүп абдан толкундануу болсо, сиздер жанынан көргөндө башкача сезиндиңиз. Биз аябай толкундадык, аябай ошол жактан бийлеп эле аябай сүйүндүк. Жакшы. Анан ошол кооз жерден аябай алар суктанышып, абдан жакшы таасирленишип, ошондой деп айттыңыз да. Анан эми Кыргызстанда кооз көптөгөн эл билбеген жерлер көп болсо керек. Ошол туурасында айтып берсеңиз. Могу Бишкекте жашагандар жакын жерлерди билишет. Мисалы, Аларча, азыр Көлтөр аябай популярный болуп калды. Анан алыс жерлер ошо көбү бара албайт. Эмне дегенде алыс, жолу татаал. Кел-Суу айтсам болот, аябай азыр популярдуу болуп атат. Кел-Сууга барып келишсе, анын негизгиси ошо 3,5 миң бийиктикте турат, метр. Жаарлуу жер, аябай кооз жер, өзүнчө эле бир бейиш жер деп айта алам. Анан кийин Памир Алай тоолору. Памир Алай чокулары бийик, жайында дагы мында кар кетпеген, ошо аябай жагам, өзүмө жагат ошо Памир Алай тоолору. Анан ошо эң эле негизгиси ошо бүт жерлер эле жакшы. Бирок алыс. Бирок алыс ошо. Ошо алыстыгына карап дагы көп кишилер барбаса керек, Барбаса керек, ошо. Бирок акырындап өзүбүз деле апарып атабыз, уже көп кишилер таанып калды алыс жерлерде. Алыс жердеги кооз жерлерде. Кооз жерлерде, ооба. Абдан жакшы. Эми сизге эркин микрофон суналып. Өзүм жумушум аябай жагат. Эмне дегенде, мисалы, мурда көп деле мындай барктанчы эмес экенмин. Туризмде ошо 6 жылдан бери иштейм. Туристтер келип аябай, "Ой, силер бейиш жерде жашайт экенсиңер, момундай сууң агат, момундай." Керки учурларда туристтер ыйлап кеткен жерлер бар болчу. Ошондо жаман намыстанып кетесиң. Ошо жумушум аябай жакшы көрөм. Ошо эң эле негизгиси жаратылыш, биздин тарыгыбыз. Анан баарын чакырам. Ошо көңүлдүү, шамдуу мүмкүнчүлүк болсо, ошо жумуш деп эле айтат экенбиз. Көңүл буруп, үй бүлөгө, дос балдар менен чыгып, эс алууну. Анан ошону менен бирге ички туризмди өнүктүргөн, Ооба. Чоң рахмат. Сиз өзүңүздүн алтындай болгон убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик каалайбыз, бекем ден соолук каалайбыз. Эчтеке эмес. Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт да соңуна келип жетти. Берүүнү жыйынтыктайбыз. Сиздер менен мен Айпери Шенкулова болдум. Саламатта туруңуздар.